Азыр эми Иса Өмүркулов өзү жан дүйнө менен «Дил кайрык» чыгармасын, учурда хит болуп аткан чыгармалардын бири, ошол чыгарманы азыр жан дүйнө менен аткарып берет. Бир, эки, үч! Азыр Маликанын ошондой эмесин. Толкуса көңүлүбүз сагарнап, кеттик. Бул даярданып алды. Сагарнап жакшы жазгым келип жүрөт, санага сагынычка батып, жүрөк жүзүмдөй мөлтүрөгөн жарокерим жүзөгө ашар бекен аруу тилек? Ой, толкуса көңүлүңүз, мени самап, ой, тор жайган балыкчыдай көлдү карап, ой, токтоосуз чалынсам дейм торуңузга, мен болуп сиз эңсеген, мен болуп сиз эңсеген алтын чабак, мен болуп сиз эңсеген алтын чабак. Браво, мыкты! Иса мырза, бул жактан голос коюш керек негизи, абдан. Кичине дагы өйдөрөөк алсам болмок экен, дагы катуураак болмок да.